Туғандар, жалпыңыздарға ассалому алейкум. Құрметті бізден қатталушылар, Нұркей YouTube каналының көрушілері. Бишкек шаһарынан жалпыңыздарға жалынды ысык салам айтабыз. Бүгін буйырса 26-чы число, 1-ай 2024-чү жыл. Бишкек уақыты бойынша уже обеттен кейін 3-тен 45 минут өткен кезі, жалпыңыздардан бүгінгі жума мұбарек болсын. Жума күн бүгін майрам. Өзіңіздер жақсы білесіздер, оқыған намазыңыздар қабыл болсын. Намазда қылған дуа тілегіңіздер, дуа тілегіңіздерді Аллахым өзі қабыл қылған болсын. Біз жастар ошол дуа тілекке жараша амал қылышуыз керек. Ниет қылышуыз керек. Ниетті түздеп алып, бұйырса, только ниеттің үстінде болсақ, бұйырса, барлығы жақсы болады, ойдағыдай болады. Бұл видеоңыз бұйырса, Кореядан машине қандай заказ қыла аласыздар? Ошол темада болмокчу. Мен бүгүн жаңы эле группага бир Саната DN8 таштаганмын. Таштадым 1 мүнөттөн кийин эле Москвадан Жусуп деген тууганыбыз связга чыкты. Связга чыгып сразу зада так сумма которду. Анан ушул видеонун комментарийге түшсөңүздөр, мен WhatsApp группамдын ссылкасын калтырып коём. Ал жактан сиздер ошол Кореядагы машинелерди көрүп турсаңыздар болот. Азыр мен WhatsApp группама кирейин, көргөзөм ал жактан бар жогуну. Күндөр машинелерди таштап турам. Так, мынакей. Бул жака мен өзүмдүн жарнамалар, ушул YouTube'дан мындай машинелерди бар жогун чыгарып турабыз. Баасыны ар жак бер жак фотолорду таштап турабыз. Анан бүгүн Kia K5 сатылды. Мынакей 15:43'тө чыгардым. Сразу эле 15:44'тө Москвадан Жусуп деген тууганыбыз акчаны эми банкка таштап коюптур. Мен алдым брат деп. Азыр бул видеодо болсо ошол жеңеси келе турган болду, мага жолугат, акчаны берет, анан ал берген акчага мен нелерди жазып берем, договор кандай болот. Мисалы мен бул Жусуп деген тууганыбызды эми биздик активный көрүүчүлөрдүн бири негизи эле ушинтип эле сатылып атат. Ушул WhatsApp группага таштайм. Ал жактан ким көңүлгө жаккан болсо видеосун сурайт, полный талшына мерден өткөн видео отчетту таштайм мен, анан ала турган болсо акчасын зада так суммасын которот, анан калган суммасын ошо жолу мен өзүм колума берет. Анан бул жерге мен полный жазып алам. Бул иш башталгандан бери бул жагы уже 150-200 машина алып берип койду окшойт. Аллага шүгүр, Кудайыма шүгүр. Алдыргандар эми мен алардан отзыв алып жанагындай өзүмдү өзүм мактатып андай нерседен алыс элебиз. Кудайга шүгүр, алдыргандар өздөрү эле бир туугандарыга, досторуга живой реклама кылып эле ошол алдырып эле жүргөн балдардын достору, туугандары ошол кайра мага связга чыгып, анан WhatsApp группага кошулуп ушинтип заказ кылып алдырып берип атам. Анан бул жака мен полный жазып алам, чтоб өзүм үчүн адашып кетпешим үчүн. Анан бүгүн ошол азыр Жусуп деген тууганыбыздын жеңеси мага жолугат, акчаны алабыз. Возможно мен акчаны мен өзүмө салды болуш керек, себеби жеңесиге салган экен лимити бүтүп калыптыр. Азыр ошол акчасын может мага салган болсо банктан барып алабыз, жеңеси менен договорду түзөбүз. Анан дагы 1-2 машине боюнча биздин акелерибиз жолугуп сүйлөшөлү деп хорошо дедим, чакырдым. Эгер келип калса ал акелерибиз менен дагы буюрса жолугуп сүйлөшүп көрөбүз. Элдердин оюн угабыз, кандай болот, кандай ой менен жолугайын деп атат. Может азыр акебиз бир касем менен карнивалга токтоло албай атат, баласы менен. Баласы карнивал алам дейт экен, а мен касемди предлагать этип атам. Тогондар мындай да, эгерде алдырып сатуу максатында заказ кылып аткан болсоңуздар, акча жагын эсептеп көрүңүздөр. Мисалы бир К5, азыр мен ушул эле ситуацияны айтайын, касем не такси $13,500 турат экен. Касем не такси 2018 жылкы $13,500 оформлениясы менен сатканда аны 15,000 тегереги жөн эле сатат да, бер жагы 15,000 тегереги сатат не таксилерди. 13,500 көтүрүп атат.
Ошондо 1,5 000 пайдасыга сатып атабы. А эгер де карнивалды ала турган болсо, оформлениясы менен 14-14,5 000 болуп кетип атат. Аны деле ошол 1,5 000, 1,000 доллар, 1,5 000, 2,000 долларга чейин ошол касемде эле пайдасы менен сатат. Анан просто бул жерде касемди мен эмнеге прилагать этип атам, ал акебиз ошо 13,000 эле акча болуп атат, 13,000, 13,500 чейин дегенден мен ошо касемди прилагать этип атам. Себеби дегенде 1,000 доллар болсо дагы аз суммага ошол эле темир тулпарды заказ кылып ошол эле пайданы көрүп атат. А эми 1,000 долларга кымбатыраак карнивалды алдырып сатканда деле ошол эле пайданы көрүп атат. Ошол жагын дагы эске алып коюңуздар. А мен алардын эмесине жакшы баягындай эме кылып, мындай айтканда, мисалы башка машина алдырса деле, Санат Элов, Санатан Нюрайс алдырган чакта деле алар азыр 10,000, 11,000 долларга чейин туруп атат. Ошол эле пайдага сатат. Аны деле 1,000 доллар, 1,5 000 доллар пайдасына сатат. Анан мындай алдырып сатканда акчаңыздарга жараша алдырып сатсаңыздар болот. Жок кишини айдап, жакты жакка айдап, анан сатам дей турган болсоңуздар, анда жакшыраак машинелерди алдырып сатсаңыздар болот. Бизден алыспай, биз менен бирге болуңуздар. Буюрса ушул видеонун комментарийге түшсөңүздөр, мен WhatsApp группамдын ссылкасын коюп коем, ошол жака кошуп алыңыздар. Анан эгерде жеке өзүңүздөрдүн оюңуздар болсо, сурооңуздар болсо, мага WhatsAppка байланышка чыга берсеңиздер болот. Буюрса колдон келишинче жооп беребиз, колдон келишинче жакшы варианттарды көргөзгөнгө аракет кылабыз, жакшы советтерди бергенге аракет кылабыз. Анан өзүңүздөргө карап, анан ишти алып бара бересиздер. Анан менен не только менен заказ кылыңыздар дебейм, Корея менен иштеген балдар толтурак. Ошол жактан дагы карап көрүп, машинеге жакшы түшүнгөн, мындай сүйлөгөн сөзүгө кылган иши дал келеби, ошол жагына байкап көрүңүздөр. Себеби азыркы учурда өзүңүздөр мага караганда да жакшы билесиздер, анча-мынча түшүнбөгөндөр бар, анча-мынча акчаны алып алып качып жүргөндөр бар, ошол эле группада жүрөт. Андайдан эми Кудай сактасын. Ар бир нерсе өзү ниетке жараша, ниетиңиздерди жакшы коюп алып, Кудайдан тилеп, ошол нерсеге аракет кылып амал кылыш керек. Ушундай туугандар, буюрса азыр Жусуп деген тууганыбыздын жеңесиге жолугабыз. Анан акчаны салган болсо алабыз. Так, азыр жеңеси келди. Жогоруда айткандай, азыр ошол Жусупбектин жеңеси келди. Жеңесиге расписканы беребиз, анан андан кийин иниси келип акчаны бере турган болуп атат. Эми мындай айтканда элдин бардыгы эле шартыны туура түшүнүп, элин эми азыр акчаны берип кетет, расписка жазып берип кой, эми бул деле шарт да. Мисалы акчаны албай туруп эч ким расписка бербейт, ал жагы бар. А мен элдин шарты ушундай, эмне кыл дейсиздер? Накта дыйкан адамбыз, карапайым адамбыз. Эми машина алдыргандарды эле көрүп атам, акыркы акчалары калдырып атат карапайым адамдар бардыгы. Эми өзүбүзчө эле ошо кыргызчылык кылып, анча-мынча нерселерге көздө жумуп эле машинелерди алдырып берип атабыз. Такси менен мындай көп күттүрүп койбойлу. Көп бисмилла рахман. Бишкекте күн бир аз суугураак. Өзү Москвадан Жусупбек тууган, сизге ишенем. Эми үйдөгүлөр ушинтип атат деп, аял кишилер негизи пышыгыраак болот, байкайсыздарбы негизи? Анан азыр эми бар жогубуз эле аял кишинен тууганбыз, аял кишилер себепчи болуп. Саңыз кандайсыз, жаксызбы? Мына жерде бир катар окуп алыңыз. Бул жерге азыр паспортун жөнөттү мага неме? Ошо өзүнүн эле аты фамилиясына жазып берип койдум. Бул менин паспорттун данные, каланча өтүгүнчү паспорттун данные, бүгүнкү число, жылы, Шамамат уулу Жусуп Али аттуу жаранга Саната ДН8 автоунаасын алдырып берүү максатында 10,200 доллар каучка жазуу түрүндө алдым. Тилкат өз колу менен туура жана так жазылды. Бүгүнкү число, роспись, менин фамилия, инициалы. Сан эме телефонго тартасыңар? Чыгарып берелиби? Кайка? Ютубка чыгарып берелиби? Бетиңизди мындай неметип койсот? Жок.
Бетинде чымыр-чымыр кылып коясың, а? Танылып айтпаган. Ошол эле жакшы. Мен 2 10 000 200 доллар берем азыр. А, сиз 200 доллар бересиз ба? 10 000 бир бала, бир бала алып келип берет деди. Ооба, иним алып келип берет деди. Да, мейлиң жакшы эле. Ушундай. Мен дагы бир нерсени айтып коеюн тандар. Биздики офис жок. Офис сурагандарга каласаңдар мына мен жашаган жерге келесиздер. Үйгө келечи. Үйгө келип, монтуп колум эле акчаны берип кетесиздер. Расписканы берем. Каласаңдар мындай жакын жерде нотариус бар. Ал жака киребиз дагы. Сиздер каалагандай договор, мындай купли-продажа дейсизби, же договор, заказ дейсизби, ошондой нерселер түзүп. Азыр эми эжебизге 200 доллар таштап кетти. Инисе дагы 10 000 доллар бериш керек. Ушундай. Канчанчы классың? Экинчи. Я молодец. Кайсы мектепте окуйсуңар? Новоску. Я. Каерде ал? Ало, Никола. Манаста. Манаста. А, молодец. Мына биздин Кыргызстандын келечектери ушулар. Молодец, жакшы окугулар. Азыр кеч кирип кетти. Жеңебиз, акчаны таштап кетти 200 доллар. Анын өзүнүн инеси калган акчаны бериш керек эле. Күн суук, музду караңыздар. Клёнка болуп калыптыр. Охо. Тарстайт го. Бисмиллахиррахманиррахим. Сен бе? Оо, мен. Кем ачка калдым. Атың ким эле сен? Төлөгөн. Төлөгөн, а? Ооба. Чыгам ооба. Эгер Жусуп беле. Жусуп беле. Жусуп беле. Аты да эстен чыгып калат. Жусуп беле. Көрүп аткан болсоң Төлөгөн келди. Бачайки видеодо ошо жеңген келип 200 доллар таштап кеткен. Азыр турса иним келди. Таштап кетти. Туугандар, бул негизи эле күнүндө эле ушул нерсе болуп атат. Менде сиздерге бир мындай ушул видео менен ушул машинелерди заказ кылуу боюнча бир сыйра чагылдырып берем. Кандай процесс болот? Анын баарын сиздер видеодон түшүнүңүздөр болуш керек. Анан дагы түшүнбөй аткан суроолоруңуздар болсо, түрмөй байланышка чыгасыздар. Сиздер дагы келесиздер. Жолугуп өзүм менен түзмө-түз байланышып түшүнбөгөн нерсеңиздерди сурасаңыздар жооп беребиз. 10 000 Бул акча Кореяга перевод кылабыз. Өзүнүн кызмат акын алып калабыз. Кореяга перевод кылабыз. Акча Кореяга жеткенден кийин машинаны алып, анан сразу контейнерге жүктөтөбүз. Анан через Владивосток айдап келем дегендер үчүн через Владивостокка чыгарып беребиз. Отправка жума сайын болуп атат. Отправка жума сайын болот. Ар жумада каласаңыздар Владивосток, каласаңыздар через экспресс контейнерге жүктөтүп берип атабыз. Ошон үчүн биздин группага кошулуңуздар, биздин кызматтан пайдаланып алыңыздар. Мен буга чейинки видеолордон дагы көп айтам. Но акчаны эч качан үйдө сактабаңыздар. Акча мен баягы видеодо баягы мындай балем барын чыгарган акча десем көпчүлүгү туура эмес түшүнүптүр. Негизи бир четинен мындай ойлоп караганда акча үйдө турдубу, бир проблема чыгат, бир той топур чыгат, дагы бир жок эле жерден акча өзүнчө эле кете берет да. Акча колдон кире, акчаң болсо суудай эле кирип кете берет деп илгертен бекеринен айткан эмес. Ошон үчүн акчаны эч качан үйдө сактабаңыздар. Акчаны акча табат деген дагы нерсе чын. Акчаны вложение кылыш керек. Бир жака жумшаш керек. Өзүнө өзүгө иштетиш керек. Бул мисалы азыр тууганыбыз DN8 алды. Мен сиздерге ошону мындай примерный бааларын эсептеп айтып коеюн. Канча сомго турат келгенче растаможкасы менен анан бул жактан канча сомго сата алат. Канча прибылдын үстүндө именно ушул Жусуп деген тууганыбыз азыр. Так, буга кошобуз.
Кыргызстанга келгенче 10250 доставкасы менен. Буга плюс растаможкасы 2020-ныкы $2400. $2400. 12650га санатта DN8 келип отурат. Азыр 12650га базарга түшсөңүздөр, санатта DN8 эмес, K5'ти дагы пробеги бир 300 000 400 000 жүрүп койгон машина алабыз. Мына по факту. Биздин видеолорду көргөндөр бар. Анан бул тууганыбыз муну бул машинанын жок эле дегенде 15 000 тегереги сатат болчу деген. Базар келип калса, одон да кашырып сатса болот негизи. Эми болбот дегенде 14'кө сатса бул тууганыбыз бирөө урушабы. Бул жакта $1600 пайдада турат. Бир айдын тегереги. Ушундай туугандар айтайын дегенип, биздин максат эле ушу биздин кызматтан пайдаланып, эми менен заказ кылгандар деле бар. Андай реклама кылгандай болбойт. Башка дагы машинеме иштеген балдар бар. Алар аркылуу заказ кылыңыздар. Мен айтайын дегеним, эң негизги максат эле ошол биздин кыргыздар дагы, биздин мекендештер дагы уже Бишкек шаарында Оштоо көрүп атасыздар, айыл жеринде көрүп атасыздар, жаңы машинелерде мындай жүрүшүн каалайм да. Мусулманчылыкта өзүңө каалаган жакшылыкты бирөөгө кааламайынча толук мусулман боло албайсың дейт. Анысындай өзүмө кандай нерселерди каалап аткан болсом, силерге дагы ушул ар бир ушул видеону көрүп аткандарга ошол нерсени каалайт элем. Жаңы машинелерди айдайлы, жаңы ийгиликтерге, жаңы мындай нерселерге жеткенге Аллахтын өзү насип кылган болсун. Биз жаштар только аракет кылышыбыз керек, только иштешибиз керек, мээнет кылыш керек, болду. Ошол бул видеобуз ушун менен жыйынтыкталат. Буюрса баарыңыздарды ошол WhatsApp группага кошулууну сунуштаймын. Эгерде заказ кылуучулар болсо, биз кызматтабыз, биздин кызматтан пайдаланып калыңыздар. Атын ким дедим? Төлөгөн мырза, силерге ийгилик. Каналга жазылыңыздар, комментарий калтырып лайк басканды унутпаңыздар. Красавчик, сен канал жокпусун да? Жок. TikTok. Жок. Азыр жаштар катуу TikTokто. TikTokко да анча-мынча кирип турам да. Жакшы, сак болуңуздар, оорубаңыздар. Эркектин курсагы менен бут кийими, буту жылуу болсо, бардыгы жакшы болот. Так что ошону унутпаңыздар.